Орозоңор кабыл болсун, урматтуу момун мусулмандар! Эсиңердеби, өткөндө мен бир ай мурда Турцияга бизнес иштери менен барып, дагы бир шаар, Измир шаарына кайрылып, благотворительный акция жүргүзүп, ошол жерде 13 жылдан бери ооруп чыга албай аткан кыргыз кызына операциясына акча жыйнаганбыз, эсиңердеби? Ал Эльмира Кадырова деген Оштун Кара Суусунан болот, 87 жылкы, ооруп калыптыр, оор болезнь. Операциясына 130 000 доллар керек экен, 20 000 доллар араң жыйнап бердик, прямой эфир өткөзүп атып. Эми дагы 110 000 доллар керек болуп атат. Анын себебинен ошол улуу ыйык Рамазан айынын урматына ошол кыздын м банкына түз эле салгыла, кайры садага, зекет катары. М банкы, ал Эльмира Кадырованын м банкы номери 0225 21 48 88. Салсаңар, 1 сом болобу, 10 сом болобу, 100 сом болобу, 1000 сом болобу, 100 доллар болобу, салгыла. Аллах довольствосун издеп, Алла Таала өзү убада кылгандай, кайыр садаңарды 700 эсе кылып кайрып берет силерге. Ден соолук катары кайрып берет, байлык, бийлик, ийгилик катары кайрып берет. Садагадан адам кедейбейт, кайра байыйт деп айтылган. Андыктан ошол кызыбызга жардам кылып коелу, урматтуу момун мусулмандар. Операциясы болсо Индияда болот экен, индус врач даяр, донор да даяр. Эки өпкөсүнүн бирөөсү солуп калган, анын себебинен жүрөгү жылып кеткен. В общем, айтыр, оор да положениеси. Ошол ыйык улуу Рамазан айында чоң сооп табат деп ишенем баарыңарды.